Атасы менен баласы. Кыргыз жомогу. Бир кишинин там-туң басып, тили жаңыдан чыгып келаткан баласы атасынан: «Бул эмне? А тигил эмне?» – деп күнүгө миң жолу сураса да, атасы кубанып, жетине албай жооп бере берчү экен. Баласы эр жетип чоңоюп, өзү дагы балалуу болот. Атасы карып, көзү алысты көрбөй, тунарыктап калат. Бир күнү дөңдө отуруп, алысыраакта бир каранды тааный албай, атасы баласынан: «Балам, көзүм көрбөй атат, тетиги каран эмне?» – деп сурайт. «Карга», – деп жооп берет баласы. Аңгыча карга башка жака учуп конуп, жорголоп чуркап кетет. Атасы аны көрүп дагы, аны жакшылап айырып тааный албай: «Балам, тетигил каран эмне, балам?» – деп дагы сурайт. «Ал карга, кара карга», – деп жооп берет баласы. Карга жөн турмак беле, дагы бир жака учуп кетет. Атасы ал жактан дагы бир каранды көрүп: «Балам, тетиги каран эмне?» – деп сурайт. Ошондо баласынын ачуусу келип: «Ал сен жута турган капкара нерсе», – деп жооп берет. Ушундан улам ата эне балага түтөт, бала ата энеге түтпөйт деген сөз айтылып калыптыр кыргыз элинде.